Жактоочу айыпталуучуга укуктук жактан көмөк көрсөтүүчү адис. Ар бир адвокат мыйзамдарды так билген кесипкөй адис болушу керек, дейт Жыргалбек Бабаев. Ал 20 жылдык ишмердигинде көптөгөн окуяларга туш болду. Адамдын башына иш түшүп, анын тагдырына таасир этчү учурларда жардам бере албай калган учурлар болбой койбойт. Ошондо жардам бере алсаң өтө жакшы. Ошо мыйзам чегинде ажырашуу эле маселени карап көрсөк, вроде бы баягындай кичинекей эле жөнөкөй эле дело болуп эсептелет, бирок баягы үй бүлө бузулушу бул мамлекет бузулгандай да, баягы жубайларга дагы өзүнчө трагедия, андан кийин балдарга дагы трагедия. Ошону көрүп анан кийин өзүнчө бир негативдик энергия келет да. Акыркы жылдары алгачкы текшерүүнүн жана тергөөнүн компетенттүүлүгүнүн деңгээли кылмыш иштерин иликтөө сапаты кескин төмөндөп баратат. Укук коргоо системасынын жана сот адилеттигинин натыйжалуу иштөөсү үчүн жактоочулар өздөрүнүн кесиптик милдеттерин көз карандысыз аткарышы керек. Мындан улам өлкөнүн адвокатурасын өнүктүрүүнүн актуалдуу көйгөйлөрүн талкуулоо үчүн адвокаттардын экинчи съезди өткөрүлдү. Иш-чараны ачып берген президент жактоочулардын кол тийбестиги маанилүү экенин белгилеп, адвокаттар сот адилеттигин жүргүзүүдө мыйзам менен адам укугунун үстөмдүгү деген принципти коргоонун бир негизи болуп эсептелерин билдирди. Кыргыз сот адилеттигинин тарыхында соттун таразасына түшүп калган адамдын тагдыры күтүүсүз кокустуктарга туш болгон мисалдар көп. Кыргыз соту жаргылчак сыяктуу. Кокус ага түшсөң андан оңой менен чыга албайсың. Мен ошол жаргылчактын кыйынчылыктарын бир нече жыл бою башымдан өткөргөн адам катары айтып жатам. Чынын айтсам, чынын айтайын, эгерде адвокаттардын жардамы болбосо, биринчи кезекте алардын моралдык колдоосу болбосо, сот иштеринде башка түшкөн кыйынчылыктардан чыга алмак эмесмин. Президент айрым учурда адвокаттардын катарында эле эмес, соттор, укук коргоо жана көзөмөлдөөчү органдарда да орун алган коррупция көйгөйүнө көңүл бурду. Ал бул көрүнүш мамлекеттин социалдык экономикалык өнүгүүсүн солгундатуунун жана коомдогу социалдык чыңалуунун башкы булагы болуп калганын кошумчалады. Тергөө органдарынын далилдердин бурмалоого көбүнчө көз жумуп койгон мамлекеттик айыптоо жана сотторду сот адилеттигинин орнотуучу орган эмес, чынында жазалоочу органга айландырууда. Мындай терс көрүнүштөрдү укук коргоо органдарынын мыйзамсыз аракеттерине, соттордун адилетсиз чечимдерине, алардын жазасыз калышына туш болгон карапайым жарандар, коомдук саясий ишмерлер, бизнесмендер өзүнүн жон териси менен сезип жатышат. Бул биринчи кезекте жарандардын жана юридикалык жактардын менчик укуктарын чечүү маселелерине тиешелүү. Укук коргоо органдары жана соттор көбүнчө жарандардын жана юридикалык жактардын, анын ичинде чет өлкөлүк инвесторлордун мүлкүн рейдерлик жол менен басып алуунун куралы болуп калышат. Адвокаттардын көптөн бери боло элек съездине Россия, Беларусь, Азербайжан, Өзбекстандан жактоочулар катышып, өз өлкөлөрүнүн адвокаттык коомчулугун өнүктүрүү боюнча тажрыйбалары менен бөлүштү. Алар салык салууну азайтуу, мамлекет тарабынан каржылоо, адвокаттардын ишмердүүлүгүнө тоскоолдук кылууга байланыштуу мыйзамдардагы жаңылыктарды ортого салышты. Урматтуу Садыр Нургожоевич, мен сиздин ушул трибунадан айткан сөзүңүзгө ыраазымын. Себеби бул сиздердин гана мамлекетке эмес, бүт постсоветтик мейкиндикке маанилүү. Мен бул иштер бааланып байкалат деп ойлойм. Вы обратили внимание на слова президента об ответственности адвоката. Сиздер президенттин жактоочулардын жоопкерчилиги боюнча айтканына көңүл бурдуңуздар. Кайсы бир жерде президенттин адвокаттар алдында сүйлөп сунуштарын айтканы эсимде жок, андайды билбейм. Кандай иштөө керектигин белгиледи. Ошондуктан сиздер бардыгын алдында сапаттуу иштегенге жооптуусуздар. Өлкө башчы мамлекет тарабынан кепилденген юридикалык жардам механизми боюнча иштеген адвокаттардын сыйакаларын көбөйтүү керектигине токтолду. Ошондой эле Садыр Жапаров шаар бийлигине Москва көчөсүндөгү 2 кабаттуу имаратты адвокатуранын менчигине өткөрүп берүүнү тапшырды. Бул объектти өлкөнүн адвокатурасы 46 жылдан бери ижарага алып пайдаланып келген. 2014 жылдын жайында Кыргыз Республикасынын адвокатурасы жана адвокаттык иши жөнүндө мыйзам кабыл алынып, кайра эле унутта калган. Мисалы, жогоруда аталган мыйзамдын 31-чи беренесинин 4-чү бөлүгүнө ылайык, өкмөткө адвокатуранын башкаруу органдарын, анын филиалдарын, аймактык адвокатураларды жана адвокаттардын окуу борборлорун тиешелүү кызматтык жайларга жайгаштыруу мүмкүнчүлүгүн кароо тапшырмасы берилген. Ошондон бери 7 жыл өттү.
бийликтин аткаруу бутагы болсо, мыйзамдын бул талабын аткарган жок. Бул багытта биринчи кадамды жасоого убакыт келди. Ушуга байланыштуу мен Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиевке шаардык кеңеш менен биргеликте адвокатура 1975 жылдан бери ижарага алып пайдаланып келген Москва көчөсү номер 90 дарегинде жайгашкан имаратты Кыргыз Республикасынын адвокатурасынын менчигине өткөрүп берүү жөнүндө маселени чечүүнү тапшырдым. Мындан тышкары президент министрлер кабинетине адвокатуранын башкаруу органдарын жана региондук адвокатураларды тиешелүү жайларга жайгаштыруу боюнча тапшырма берди. Съездин катышуучулары президенттин мындай колдоолору жактоочуларга дем берет деген пикирде. Кемчилдиктер жагынан, жетишкендиктер жагынан дагы айтып кетти, ушундай маселелер чечилсе жетишесиңер деп. Биз ошону адвокаттар көңүлүбүзгө жакшы кабыл алдык. Чоң маселелерди чеч берди. Адвокаттардын баардыгы ыраазы болгондугун биз ошо залда кол чапкандан байкалды. Адвокаттар бүгүнкү күнү 30 жылдык аралыктын ичиндеги тарыхта биринчилерден болуп биз адвокатурага башпайнек алдык. 9 адамдан турат адвокаттар кеңеши. 9 адамдын бирөөсү төрага, бирөөсү анын орун басары, калган 7 анын мүчөлөрү деп эсептелинет. Башка мамлекеттерге караганда биринчи жолу жана келген коноктор да айтып кетип атат, ушул президент катышканы бул биринчи жолу бизде болуп атат деп. Бул эмнени айтат? Бул значит биздин президентибиздин ушул адвокаттардын ишмерлигине кош көңүл карабастыгы. Укук коргоо жана сот системалары миңдеген адамдардын тагдыры чечиле турган эң маанилүү мамлекеттик институттар. Мыйзамдуулук принцибин бузуу бул конкреттүү кызматкердин, судьянын же адвокаттын эле абийирсиздиги эмес, жарандардын укук коргоо сот системасына жалпысынан мамлекетке болгон ишенимине доо кетирет. Андыктан таза ак ниет кызмат кылуу ар бир адистен көз каранды. Айпери Самат кызы, Азамат Жапаков, Алатой 24.